Саламатсыңарбы, менин кымбаттуу окуучуларым. Биз бүгүн силер менен жолдо жүрүү эрежелерин өтөбүз. Ар бирибиз жолдо жүрүү эрежесин так билүүгө тийишпиз. Жөө жүргөн адамдардын да жолдо жүрүү эрежеси бар. Жол эрежесин үйрөнүп, дайыма так сактоого милдеттүүбүз. Көчөдө бара жатканда шашпай, жолдун чети менен басуу керек. Көчөнүн бир жагынан экинчи жагына өтүүдө ар дайым биринчи сол жакты, анан оң жакты карап өтүү зарыл. Адамдар дайыма светофорго карап, ал жок жерде атайын адамдар өтүүчү жерден өтөт. Болбос үчүн кырсыктар айталы жол эреже. Эсиңерге тоткула, билбегендер билишсин, жолдо жүрүү өзүнчө кызык экен окусаң. Эрежени үйрөнсөң, эркин басып жүрөсүң. Эрежени сакташат май деген ар дайым. Жол үстүндө 3 кабат илинген нурду карайбыз. Светофор деп коет. Эсиңде болсун, ар дайым. Сарысы күйсө камданып, кызылы күйсө токтойбуз. Туура эмес өтүп көчөдөн машина жолун тоспойбуз. Жол белгисин билбесек, жаман жорук башталат. Шашпай жүргөн көчөдө кокустук деген балекет. Ошондуктан, балдар, жол эрежесин дайым сактаганга үйрөнөлү. Ошондуктан окуйлу, жол белгини жакшылап. Жолдо болбойт кырсыктар, эрежени так билсек. Алды, артыңды байкагын, алданбагын оюңга. Чуркап өтөм дебегин жолдун аркы боюна. Кызыл күйдү карагын. Токто, кайда шашасың? Сары күйсө камданып, жашыл күйсө басасың. Өткөөл жолдон өтүп жүр. Машинадан сак болуп. Билгин жолдо жүргөндү эрежеге так болуп. Коркунуч жок жолдо деп жалгыз өзүң өтпөгүн. Ишеничтүү болсун деп чоңдор сени өткөрсүн. Эми силерге суроо, балдар. Светофордун кайсы түсү жанса токтойбуз? Светофор жок болсо кайсы жерден өтөбүз? Жөө жүргүнчүлөрдүн жолу эмне деп аталат? Светофордо даярдан деген белги кайсы түс менен белгиленет? Жолдон өтүп жатканда эң биринчи кайсы тарапты карайбыз дедим? Светофордун кайсы түсү жанганда өтөбүз? Жүргүнчүлөр кичи автобусту кайсы жерден тоса алат? Жол эрежелеринин кызматкерлерин атагылачы. Анда эмесе, балдар, ушуну менен бүгүнкү сабагыбыз аягына келип жетти. Кайрадан көрүшкөнчө, жол эрежелерин бузбастан дайыма эсибизге сактап калабыз. Ал эми үйгө тапшырма светофордун сүрөтүн тартып келебиз, балдар.